Маңгырай, маңгырай. Жакшы. Сен айтканымды укпайсың. Маңгырай, маңгырай. Беле. Маңгырай. Эй, барат, көтүм айрыйт азыр. Эй, качан моланы берип коет? Эй, могу жаңы алган белесиң. Жапжаңы алган беришкенсиң. Да, жуу, жуу дагы. Ким эже сиздики же Ира эже сиздики? Ага жете элек. Ира эжеңки көрдүм, Ира эжеңки кымбатыраак экен. Маңгыра. Кайгында. Жок, мынакей. Жакшы эле чыгып тур. А, Ира эжеңки кетип тур. Каке, брат. Жаман жолдуусуз, я? Конечно. Эле жолдумун да. Кичинекей мен эле жолдумун, жолдо кетип баратып акча таап алып, бирдеме таап ала берчүмүн. Даже мен деген азыр мен любой мамлекетке баратсам, самолетко отурсам, бүт таанышат да, жанагы стюардессалардан бери тепкичтен чыгып самолетко кирип баратканда эле «Здравствуйте» деп өлө күлүп учурашып мени менен, «Приятного полета» деп, бүттөй жакшылыктарды каалап узатышат да мени. Мына Бишкекке барып калсам, жанагы Бишкекте Бета жана эме дегендер бар го, Бишкек парк дегендерчи, суу, ошол жака басып баратып, эшигине жакындаганда эле эшик деп өзү ачылып калат да, анан мен кирип кеткенде деп жабылып калат. Ушу жолдулуктун айынан канча деген мамлекеттердин, даже мен деген индейцтерге, бизден эч ким бара элек, мен индейцтердин аралына чейин барып келгем да. Кантип бардың ара жака? Эмне, рейс бар бекен? Жок, түз рейс жок. Индейцтердине биринчи биз Франкфурт шаарына бардык. Франкфурт шаарына самолет менен учтук. Андан ары Майнеге чейин поезд менен бардык. Анан Майнеден ары тиги островко эме менен бардык, корабль, пароход менен бардык. Пароход менен барат мэ, ошол жерден көрбөдүм мен жанагы крокодилдердин түрлөрүн. Ал жакта крокодилдер бул биздин Нарын дарыясындагы крокодилдерден да чоң экен да, толтура. Жылуу да эми аяк мекени. Анан эмелер ал жерге барганда деген эме болду да, эл аралык конкурс болду да. Ошо эл аралык. Эл аралык. Ошо бөлбөчү. Ошо эл аралык конкурска бардым. Анан аяктан ысык экен, ысык, өлө ысык, даже кийим кийбейт. Мындай бир элдери мындай эле ат кулак байланып алышат экен да, жаап эле ат кулак байланып алып эле жүрүшөт. Баягы конкурс башталганда биз да ат кулак байланып жүрдүк да, чыга десек, эме кылышат экен, маданият министрлигинен айтат экен да: «Сахнаны сыйлагыла, андай болбойт, ат кулак менен чыкпагыла, жок дегенде бака жалбырак байлангыла» депчи. Кымбатыраагы да. Калыңыраак, этиканы сыйлагыла. Индейцтер ошентишет экен. Анан ошо неме кылдык, бака жалбырак байланып алып чыктык. Элдер, мен таң калгам, канча ошондой жылаңач жүрүшсө деле, аякта гомосексуалио жок экен да. Эмне жок? Гомосексуалио жок экен да аяктачы. Ошо катыштык, конкурсуна катышып, ал жерден баш байгени утуп алып, кайра тигиндей эле келе бердим ошол. Эми могу негизи могу эки жака чыгып көп жүрөт экенсиз, жанагыдай сөздөрдү жаттап албайсызбы? Кандай сөздөрдү? Могу эме кылып айткан сөздөрдү. Анын жаңы. Эмнеси бар анын? Сөөктө тил жок да, тил это не важно. Хорошо. Кара көзүм, ак таңым, көп сулуунун ичинен көксөп издеп тапканым. Кубалап жумуш, жумуш деп кулу болдук акчанын. Апамдын туулган күнү экен, ал дейлеп мени бакканым. Жүрү куттуктап келели да, ачык кылып той асманын. Апама белек алалы айлыгымдын артканын. Арзыбайт баарын берсем даңа, болдуң ак сүтүн эмип кактадым. Эй. Ак жарыгым, ой, акшамым, ой, айтылба бүтпөс дастаным, ой, эркелетип, ой, койгонго и элжираңай түштүң, ой, акчаным, ой, сактап койчуң и дегенсиң, эй, айлыгыңдын и артканын, ой, апамдын туулган күнүң экен, ай, аны да унутуп и таштадым, каттырып койгон, ой, акчаңды. Эй, косметикага, ой, сарптадым, эй, ой. Мына бу азыр не деди? Сенден акылдым барбы тереңе? Кайнененин камырыңа касиет сөздүң кененем. Тамырлаш болуп сен бирок тартпапсың кайын энене. Косметикаң алыпсың, ай, аныңдын кимге кереги? Сактап кой деп ишенсем, санаага салдың сен эми. Косметикаң сага эмнең, ай, олду кайнене болуп береби? Эй, урушасың, ой, эмнеге, ой, бырышасың, ой, эмнеге, эй, зар болгон жок, эй, апабыз, ой, айлык акчаң, ой, теңгеге, гүл менен барсак куттуктап, эй, күлмүңдөп калат термеле, ой, башканын аялдарынан, ой, эй, байбичең эмнең экен беле, эй, ар кимдин аялдарынан, ой, аялың эмнең, ой, жембеле, эй, боюмду түзөп элге окшоп, ой, боёнгум келет мен деле, эй, ой. Үй бүлөгөң атамын, үмүт кыялга батамын, башкарып үйдү турганга барбы менин катарым? Эсептешип мен менен эске алдың нойдун начарын, батасын алсак дегенмин, балдаргаң ата апанын, нуру болбой жаканына кири болдуң жаканын, ушинте берсең жубайым, ай, узабай токшой сапарын, сарамжалдуу болбогон сары кызылдын ойлогон, колдо сапатыңа капамын. Эй, үмүтсүздүккө салбайлы, ой, үй бүлөбүздүн ордосун, эй, бакубат турмуш жолунда, ой, балдарыбыз ойносун, эй, кейбе болдуң, ой, пендебиз, эй, кемчилик кантиби болбосун, ой, кетирген менин катамды, ой, кечирип койчуң, жолдошум, ой, айтканыңдын, ой, угайын, эй, акылыңаң, ой, тунайын, эй, араздашсаң, ой, жубайлар, эй, андайды сүйбөйт кудайым, эй, өмүрлүк жарым, ой, жолдошум, эй, өзүңөн гана, ой, сурайын, санамды бир аз, ой, гүлдөтчү. Эй, ал үчүн кандай кылайын, эй, ой. Ырыс. Ырыскыбыз үйдөгүң ысырап болбой самандай, жума сайын тойлорго жулкуна бербей камандай. Азык түлүк, кийимдиң аз дектейлиң адамдай, капчыгың үй бүлөнүн калбасынчы каралбай. Кадырлуу атаң энеге калган жаман баралбай, кадырын билбей барында калбайлы боздоп табалбай. Акчабыз ашып баратсаң, акылга алчап анан жай, бото көзүм ошондо ой чиркин боёносуң маралдай. Уй.